мына губернатор, Ош облус губернатор сизге да тапшырма. Сиз ушуну күнү түнү келип карап, неде жакын турасыңар. Так. Анан кийин мен азыр кетем, ушу ойдон октябрда келебиз деп менен кош октябрда келип жүрбө? Макулбу? Келип турабыз. Келип туруңуз. Ар аптада бир жолу келип текшерип, канча жер жасалып атат, канча жасалбай атат, канча жумушчу иштеп атат, же болбосо иштебей атат деп бизге тапшырма мен берип туруңуз, маалымат. Мына азыр айтпады, көрдүңүз, азыр Минтранстын представители айтып атат, мына бул жерде биз лотокторду куруп атабыз деп. Мен келе айтканда көрдүм. 10 адам куруп атат. 10 адам лопата менен турат. Эгерде ошо 10 адам лопата менен иштей турган болсо, муну жол дагы бир 5 жылдан кийин бүтөт да. Турабы? Ошондуктан ушул маселелерди контролго алыңыздар. Андан сырткары МЧСте ким бар? Келсиңиз. МЧС мына иштеп атты. Проблема барбы жокпу азыр? Мүмкүндө жок, бар жок. 183 үйдүн болуп толук тазаланып чыккан. Инфраструктура көпүрөлөрдө азыр Минтранстын көпүрөлөрү. Көпүрөлөр мына ушул табигый кырсыктын негизинде катталган табигый кырсыктын негизинде бузулган көпүрөлөр, жолдор 100% оңдолуп калыбына келтирилип бүтүш керек. Уктуңузбу? Анан кийин бузулган көпүрөлөр жылдап жата бербесин. Так, же жолдор болсо жылдап жата бербесин. Бардыгын калыбына келтирилген. 100%. Анан кийин калыбына келтирилсе көпүрөлөрдү жанагыдай кылып мына өзүңөр көрүп атасыз. Ылдый кылып, же низкий кылып куруп койбостон бийик көпүрөлөрдү куруп. Эгер эмдиги жылы келе турган болсо ошонун астынан өтүп кете тургандай кылып куруп, бышык боло тургандай кылып куруп, суу келген суунун күчүнү кандай күчү келет, канча күп менен келет, ошолорду эсептеп конкретный кылып кургулаган. Эптеп көз боемочулук деген жок болбойт мындан арычы. Көз боемочулук болдубу, айткыла силер. Макулбу? Мына бул жерде ушул көпүрөнү туура эмес куруп койду, көз боемочулук кылып койду деп айткыла. Биз буларды өзүбүз жазасын беребиз. Ошон үчүн иштеп атышат. Ошон үчүн бири министр, бири губернатор, бири зам министр, бири дагы башка болуп иштеп атышат. Туурабы? Ошол маселелерди чечкиле.